Бүгүнкү иш-чарага чогулгандар бири-бирине кайдыгер эмес жарандар. Кайрымдуу бололу деген уран менен чыккан демилгечилер 3 жыл аралыгындагы жасалган иштердин жыйынтыгын чыгарышты. Үмүт Өчпөйт кайрымдуулук фонду 2 күндүк кайрымдуулук марафон жарыялады. Марафон 2 күн бою Ош шаарынын Алымбек Датка этно комплексинде өтөт. Бүгүнкү иш-чарабыз ушу келечекте мүмкүнчүлүгү чектелген, аз камсыз болгон жарандарыбызга, анан жалгыз бой энелерге ушу жетпеген үй бүлө боюнча анан жилищный программалар, анан үйсүздөргө ошондой үй кылыш максатында ушуну марафонду өткөрүп атабыз. Алла буйрса, Кудай кааласа келечекте ушуну биз ошо үй салып элдерге таратыш максатында эми мэриянын жардамы менен, президентибиз Садыр Жапаровдун жардамы менен ушул марафонду өткөрүп атабыз. Уюштуруучулар кайдыгер эмес жарандарды кайрымдуулукка чакырат. Мындан чогулган каражат мүмкүнчүлүгү чектелген, турак жайы жок жарандарга үй салуу үчүн жумшалат. Аталган фонд көп жылдан бери кайрымдуулук иш-аракеттерди жүргүзүп, анын алкагында аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, жалгыз бой энелерге жана эң негизгиси ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жардам көрсөтүп келүүдө. Bu Umut Öçmek благотворительный фондуна мүчөсү болгонум үчүн бүгүн силерге кайрымдуу жасашымны коклойман. Bu Umut Öçmek фонду 3 жылдан бери өз фаалиятын бажарып келиапты. Канча адамдарга жардам бериапты. Бул фонду эч коомчулукка чыкпаса дагы элдерге, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, жетим балдарга, муктаж болгон энелерге, балдарга кайрымдуулук кылып жардам берип келишет. Мына бүгүн да биз ушу кайрымдуулук фондунун марафонуна катышканы келдик. Сиздерди дагы эл журтум ушул марафонго катышууну чакырамын. Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, жетим балдарга, мүмкүнчүлүгү чектелген оорукчан балдарга, жалгыз бой энелерге жардам берелик. Ал эми фонддо расмий түрдө 2019-жылы катташкан. Бул жылдар аралыгында жүздөгөн жардамга муктаж жарандар көмөк алып, бир нечеси турак жайлуу болушту. Аталган фонддун мүчөлөрү бул иш-чара менен чектелбей, долбоорлор менен алектенишүүдө. Бир эле биз өзүбүздү мындай элге тааныт эмес, биз элдин биринчи көйгөйүн, элдин муктаж болгондордун бир разычынан алайлы деген мааниде түзүлгөн. Анан ушул учурдан пайдаланып мен айтып кетет элем, ушул марафонго жардам берген бардык кичине, чоң дебей келип, кошумчасын кошуп, колдоп берген бардык кыргызстандыктарга ыраазычылыгымды билдирем. Сиздерге да чоң рахмат. Канча адамга жардам бердиңиздер? Биз бир 50 адамга жардам бердик. Гафурова Хабиба ошол муктаж болгон коляскада отургандарга былтыр бир 10-15 адамына коляска алып берди. Азыр ошону колдонуп атышат. Анан эми ушул жаңы жылдан Кудай буйруса дагы чоң-чоң жардамдарды берет деген үмүттө турабыз. Үмүт Өчпөйт кайрымдуулук фонду 2 күндүк кайрымдуулук марафондун жыйынтыгы менен жардамга муктаждардын турак жай маселесин чечүүнү көздөшүүдө. Жакын арада сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, бул ири долбоорлорду иш жүзүнө ашыруунун үстүндө иштешүүдө. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.